президенттің қатышуысында өткен Мұрас футбол турнирінде денсаулық командасы жеңді. Депутаттар парламенттің комитет жиынында қайым айтышты. Балбақ Төлебаев, Султанбай Айжигитовты сотқа бермей болды. Көкбөрі Қазақстанда өтчі көшмендер ойындарының программасына кірді. Билим беру жана илим министрлиги бардык түрдөгү жалпы билим берүү уюмдарында негизги жалпы жана орто жалпы билим берүүнүн билим берүү программалар боюнча жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестация 3-июндан 15-июнга чейин жүргүзүлө тургандыгын маалымдайт. Тагыраагы жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестация окутуу кыргыз, орус, өзбек жана тажик тилдеринде жүргүзүлгөн жалпы билим берүү уюмдарынын 9-11 классынын бүтүрүүчүлөрү үчүн 4 предмет боюнча жүргүзүлөт. Жогорку кеңештин бүгүнкү 27 майдагы жыйынында ысык көл экологиялык экономикалык тутумун өнүктүрүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоору 2-нче окууда каралды. Документтин демилгечилеринин бири депутат Балбак Төлөбаев чет өлкөлүк жарандарга Кыргызстандын калган аймактарында мүлк алууга уруксат берилгенин маалымдап, кандайдыр бир себептер менен ысык көл облусунда гана мүлк алууга тыюу салынып калганын айтты. Депутат сунушталып жаткан мыйзам долбоору аталган аймакта чет элдик жарандарга мүлк сатып алууга уруксат берүү максатын көздөй турганын белгилеп, мында жер тилкеси эмес, анын үстүнө курулган мүлктү сатууга уруксат берилерин кошумчалады. Депутат Султанбай Айжигитов жаңы мыйзам долбоорунда рекреациялык объектилерди чет элдиктерге менчиктештирүү каралып жатканын сынга алып, алардын катарына эс алууга берилген жерлер кирерин белгиледи. Ошондой эле мунун баары жер сууну сатуу максатын көздөй турганын айтты. Төлөбаев бул айыптоосу үчүн Айжигитовду сотко бере турганын билдирди. Эки эл өкүлү 10-15 мүнөттөй кайым айтышты. Жыйынтыгында мыйзам долбоору добушка коюлуп, 2-нче окууда кабыл алынды. Буга чейин көчмөндөр оюндарынын программасына казактардын көкпар оюну гана киргени маалым болгон Көкбөрү Федерациясынын вице-президенти Рамис Жунусалиевдин айтымында бул маселе Садыр Жапаровдун апрелдеги Казакстанга болгон иш сапарында чечилген. Сентябрда Казакстанда өтчү көчмөндөр оюндарына 2 Кыргызстан, Көкбөрү жана Көкпар боюнча 2 курама команда даярдап бармакчы. Белгилей кетсек, Казакстан Кыргызстандын улуттук курама командаларын дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуу үчүн расмий чакырды. Борбордук шайлоо комиссиясы 27 майдагы жыйынында Бактыбек Турусбековду ынтымак саясий партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына катталган талапкерлердин тизмесинен чыгарды. Мындай чечимге анын өзүнүн арызы негиз болгону айтылды. Бактыбек Турусбеков номер 36 Ысык Көл шайлоо округу боюнча талапкерлигин көрсөткөн. Ал 6-нчы чакырылыштын депутаты болгон. БШК 24 майдагы отурумунда Ата Журт Кыргызстан саясий партиясынан депутаттыкка талапкер катары көрсөтүлгөн Кубанычбек Кадыров арызынын негизинде катталган талапкерлердин тизмесинен чыгарган. Жогорку кеңештин экс-депутаты Кубанычбек Кадыров номер 36 Ысык Көл шайлоо округу боюнча талапкерлигин көрсөткөн. Кыргызстанда 30-июнда Ноокат жана Ысык Көл округдарында Свердлов району боюнча мөөнөтүнө мурда шайлоо өтөт. Бишкекте футбол боюнча мурас салттуу достук мелдеш аяктады. Бул тууралуу кыргыз футбол биримдиги кабарлайт. Мелдешке ар кандай тармактардын өкүлдөрүнүн топтолгон 16 команда катышты. Байке фондусу 1 миллион сомду түздү. Жеңүүчү катары ден соолук командасы аталып 400 миң сом утуп алды. Экинчи орунду коопсуздук командасы ээлеп 300 миң сом байге алса, 3-нчү орунга 200 миң сом алган спорт чеберлери командасы жетишти. Президенттин командасы курамы 4-нчү орунду алып 100 миң сомдук сертификат менен сыйланды. Мындан тышкары оюндардын жыйынтыгы боюнча Мурас 2024 мелдешиндеги мыкты дарбазачыга, мыкты чабуулчу жана мыкты оюнчуга жекече сыйлыктар тапшырылды.